Ассалому алейкум, ардактуу Ош кабаркананын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн 2020-жылдын 29-декабры. Биз Кадамжай районунун Марказ айыл өкмөтүнүн Марказ мал базарында турабыз. Мал базарына келип калдык. Бүгүнкү баалар кандай? Биздин канал менен чогуу көрүңүздөр. Каналга каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар. Ош кабар. Бул букалар сатылыптыр, жууна сатылыптыр, экөө 93 000 сомго сатылыптыр. Мына, жууна 93 000 сомго деди. Чыгарылышыбызды ушул алынган букалар менен баштайбыз, эми базарга бет алабыз. Кой канча болду, кой, кочкор? 8800. 8800, 8800гө алыныптыр. Бул эки бука дагы мына алынып кетип жатат, 94 000 сомго алдык деди буну. 57, 58би? 58, 58 000 сомго ушул бука алыныптыр. Аз дагы бир ушундай алайын. Битте манадан алайын да. Торпоктордун баасынан билип баштай беребиз, базарга келдик. Мына эркек торпок канча экен? 33 деп атам. 33 деп атасыз. Канчага келди ушул? 31,5. 31,5 көрбөдүңүз. Бул куначынчы? Кунажымды 35 деп атам. 35 ками бар. Канчага бербедиңиз? 31ге. 31ге берилбеди ушул кунажын. 27ге. 27 000 сомго берилбеди. Ургачы кунажын. Буга канча берип атасыз? Мен берген жокмун, кунакчысы. 34 000 сомго сатылыптыр ушул. 24, 24 баа берип атасызбы сиз? Ургач торпок экен, 24 000 сом баа берип жатабыз деди мына базарда. Муну канчага берилбеди эми? 31 000 деп атам. 31 000 деп атасыз. Башка базарлардан Марказ базары арзаныраакпы? Башка базарларда буларды 35 деп атат. Мына 31 000 сом деди. Канча берилбеди эми ушу, таксыр? Пасыраак болуп атат. 27ге сураш. 27 ошондой сурап атабы? 27 000 сомго берилбептир. Бул өспүрүм ургач торпоктордун дагы бааларын билебиз. Жашына жеткенби, жете элекпи булар? Экөө тең ургач окшойт, э? Пулдары канчадан баасы? 32. 32 миңден ками бар. Канчага берилбеди ушу беркиси? 29. 29гобу? Наркы алачы? 28. 28,5. 500 сом айырма калыптыр да берилбегенинен. Бул торпокду дагы билебиз. Канча деп атасыз муну? Ургач экен, э, бул да? 30 000 сом кеми бар. Канчага келди базарда? 26. 26га берилбеди. 26 000 сомго берилбептир ушу торпок. Ошко бар, ошко бар. Кунажымы булар? Ооба. Канчадан? Мына көктүн баасы канча эми? Канчага берилбеди ушул? 55 000 деп атабыз. 52ге берилбеди. Жуунабы? Жуу 55 000 дедик деди. Мына 52ге берилбедиби? 26 000 сомдон берилбептир да ошондо. 26 000 сомдон келди, бербедик деди мына ээси. Булар букалар окшойт. Ушунун баасы канча? Бир жашардын тегерегиндеби? Бүгүн негизи баа соода болду. Бүгүн соода жокпу? 45ке алынганбы? 45ке алынган экен, соода жок дейт. Бунусучу, бунусу? 37,5 алынды. 37,5 алынган. Базар баа бербедиби ошондо бүгүн? Мынакей базар суз деп жатышат элдер. Бул торпоктун дагы баасын билебиз. Канча деп атасыз муну? 45 ками бар. Канчага келди базарда бүгүн? Соода боло элекпи? Соода боло элек жакшы дейт бүгүн базарда. Базардагылар айтып жатат. Букалардын бааларын билишти улантабыз. Бул кара буканын баасы канча экен? 45. 45 ками бар. Канчага келди эми базарда бүгүн? Базар бүгүн сураган жок. Сураган жокпу? Булчу, бунусу? Булар да ошондой. Булар дагы эле 45 миң сомдон кеми бар. Базар сураган жок деди мына. Мына аркасынан дагы тартып көрсөтөйүн. Бул букалардын дагы баасын билип кетебиз. Канчадан булар эми? 45те. 45тен. Бул кичинелеричи? 35. Кичинеси бардыгы эркек торпокторбу? Бардыгы эркек торпоктор экен. Мунусун 35 миң сом деди. 35тен кеми болот. Бул букалардын дагы баасын билип кетебиз. Мына кара буканын баасы канча экен? 46 000 сом. Канчага келди? 43кө берилбедиби? 43 000 сомго берилбептир. Бул алачы? 48. 1 жашардын тегерегиндеги букалар окшойт, э? Ала канчага берилбеди эми? 44. Ала бука 44 000 сомго берилбептир мына. Катарынан келе жатабыз. Мына бир аз чоңураак букалардын жанына келип калдык катарына. Ушул букага 42 000 сом баа берип жатат базарда. Сиз канча дедиңиз өзүңүз? 50 деп атат. 50, сиз 42 бердиңиз. 42 бердим. Мына багылган эттүү букаларга дагы келип калдык. Экиге чыкма дедиңиз, э? Экиге чыкман алабыз. Жемдеп алып чыгыпсыз. 120 000 сомго бербедиңиз. 120 000 сомго берилбептир ушул бука. Мына жетилген, союшка даяр бука экен. Бул жанында турган, жанаша турган бука сатылыптыр, бул дагы 72 500гө сатылыптыр. Бул эки катарынан турган буканын дагы баа берип жатышыптыр. 166 болду ошондо экөөнө? 66. Берилген жок. 166 000 сомго берилбептир. 150 болду мына экөө. А булар экөөнө 75 000ден туура келиптир да ошондо. 150 000 сомго берилбептир. 3000 арзан чыгат. Канча чыгат ошондо 50? Бул ала буканын дагы баасын билип кетебиз. Канча экен аланын баасы? Неме? 82 000 сом болду экөө. 41 000 сом. 41 000ден алындыбы ошондо? Сатылат эми кайра эле. 41 000 сомдон алынды дейт, 82 000 сомго кайра сатылат экен. Мына букаларды четтен эле билип, бааларын билебиз. Бул буканын баасы канча экен? 48. Канчага берилбеди ушул? Канчага берилбеди? 44кө берилбедиби? 48 000 кеми бар деди. Дыйкандар көрүп алды. Ичинде гана болот. 44 000 сомго берилбептир ушул. Буларчы? Мени спор кыла бер. Экөөнүбү? Экөөбү 86 000 сомго, 86 000 сомго берилбеди дейт жууна. Бул көктүчү, көктү? 42ге берилбедиби? 42 000 сомго берилбептир ушу көк дагы. Булчу? Бул чоңураак экен. 51ге алдым. 51ге алынды. Кайра эле сатылат. Чай чака берсе сатылат. 51 000 сомго алдык дейт. Чай чака берсе сатылат деди бунун дагы. Бул ала буканын баасы канча экен? 60 000 кем бар. 60 000 кеми бар. Канчага келди базарда? 54 кылды. 54кө берилбедиби? 54 000 сомго ушул бука берилбептир. Кысыр уй экен мына. 56 000 сомго бербедик деди ээси ушун. Ээси 70 000 сом деп турат, базар 56 000 сом баа бериптир ошондо. А бул жанында турган уй дагы кысыр уй экен, 56 000 сомго ушул уй дагы алыныптыр. Бул торпогу менен турган уйду дагы билебиз. Канчанын тууган уй аба бу? Бешинчи? Эркекпи торпогу азыр? Кунажын. Канча деп атасыз эми торпогу менен? 110. Канчага берилбеди? 100гө бербедиңиз. Уй кысырбы, бозбу азыр? Боз. Боз. 100 000 сомго берилбеди. 100 000 сомго бербедик деди ушул уйду баласы менен. Боз деди. Торпогу дагы чоң эле кунажын болуп калыптыр. Бул уйдун өзүнүн торпогу кайсы же экөө теңби? Торпогу менен канча бул эми? 120. 120. Канчага берилбеди? Алынды 115ке. 105ке алынды, 120 деп турасыз. Не берсе бересиз. Эркекпи торпогу? Бул кунажынбы жанында тур? Мунун баасы канча кунажындын? 40. Боз кунажын экен, баасына 40 000 сом деди. Ушул саан уйга баа берип жатышат ургач торпогу менен. 60 берип атасызбы? 60 000 сом баа берип жатышат экен. Кайсы каналбы? Ошко бар. Канчанын туума уй? Бирди тууган. Бирди тууган уйбу? Бирди тууган уй экен. Эми мына бооз уйлардын катарына дагы келип калдык. Мына ушу биринчи турган уйду канча деп атасыз, бооз уйду? 60. Канчанын тууган? Экинчиси боозбу? 60. Канчага берилбеди? 52ге берилбеди. Булчу, бул дагы боозбу? Жок, бул кысыр. Кысыр кунажынбы? 55 деп атам. 55 деп атабыз. 55 000 сом деп турат экен. Кысыр кунажын. Бири боз, бири кысыр. Саан уйдун баасы канча экен? Билбейт экен бирөөдүкү. Баласы кайсы бунун? Булбу? Бирөөнүкүн кармап турасызбы? Сиздики бу торпок өзүңүздүкү окшойт, а? Боз уйдун дагы баасын билип кетебиз. Канча баасы бунун? 40 000 кеми бар атат. 40 000. Үчүнчүнү тубабы? Арыктыгы үчүн 40 000. Арык дейт, ошого баасы 40 000 сом кеми бар деди. 36 кылышты. 36га берилбедиби? Бирок марказда жакшы экен, а? Жабыштырып эле айтып коет экен бааны, арзаныраак эле. Качырбай эле. Бул бооз кунажын дагы сатылыптыр. Мына 50 000 сомго сатылып кетти. Ургач торпогу менен экен бул сааны. Канчанын тууган уй? Мал биякта турат, сиз аркамда турасыз. 60 000 болушу. 60 000 болушубу? Ургач торпогу менен. Канча сүт берет? Алынган асфальт жолдун эле малыбы? 3-4 литр. 2 литр берет. 2 литр. Жешиге карайт да, 5 литрге чейин берер жакшысы. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, Марказ мал базарындагы чыгарылышыбызды улантабыз. Мына бооз уй сатылыптыр, 66 000 сомго сатылыптыр. Ушул уй дагы сатылыптыр. Мына азыр 67 500гө сатылыптыр торпогу менен. Адамын тартпагын. Сиз ушул жерде туруп атасыз, баксакал, аркаман туруп бакырып атасыз. Өзүңүз тарттырасыз ушинтип, мына. Мына үстүнө сразу эле баа болуп, артында кызып баштады. 1500 алган адам кайра пайда берип атыптыр да алган адамга. Бул бооз бекен дагы, а? Бооз, жакын бооз экен. Жакын бооз экен. Торпогу эркек, ургачы? Торпогу ургачы. Ургач торпогу менен кайра бооз экен. Алган адамга 1500 пайда берип атыптыр ошондо. Ээсинин алдында эле. Ооба. Аваз. Марказ базарында мына жалгыз өспүрүм тай турат. Карабайыр эле. Бишкектен келгенби? Кулун окшойт, а? Кулун экен. Баасыны 55 000 деди. Чүй өрөөнүнөн алып келиниптир. Телефон барбы? 0773 менен 99 99 99 08 номери менен байланышсаңыздар болот. Жалгыз тайдын ээси менен. Эчки улактардын дагы бааларын билип кетебиз. Кайсы үчөөнө баа берип атасыз? Мына үчөөгө. Катарынан туруп. 10,5. Мына кичинелери канчадан? Кичинелери канчадан? 2,5 миң кеми бар кичинелери. Мына чоң эчкилерчи? Чоң 6 кеми бар, 6000 сом кеми бар. 2500 сомдон 6000 сомго чейин баадагылар экен да бу жерде. 500 сомдон бар. Булар чоңураак. Серкеби, текеби булар? Же аралашпы? Аралаш, серкеси ham bor, urg'ochisi ham bor, takasi ham bor. Эчки, серке бааларын дагы көрсөтүп кетти атабыз. Бул жакта мени тартып алды бирөө. Бул улактарды канчадан бербедиңиз? 2500ден кеми барбы? Серкеби, текеби булар? Базар баа бердиби? Бербедиби? 2ден пас сурап атыр. 2ден пас сурап атабы буларды? Бербедиңиз. Мына бычма 6500 сомго сатылды. Союшкабы? Мына козулар экен, ургачы козулар. Бардыгы ургачы бу жерде. Өзүнөн тартып кой. Жок. Тартып коер өзүнө. Булар канчадан, мына чоңураактары? 9дан. Кийимин тартып. Булары 8ден. Кайсылары кочкор эми мунун? Бардыгы соолуктарбы? Кочкору жок экен, бардыгы ургачылар. Козулуу койлор турат. Козулуу койлор канчадан болуп атат? 15 миңден. Калганы дагы боз окшойт а, калган шериктери. Азыр бешөө бар бу жерде козулуулар. Козулуу койлорду 15 миң сомдон деп турат мына. Боз койлор канчадан анда? Боз койлор. Боозу экөө эле бар. 12ден да бар. 12ден. Козулуулар 15 миңден кеми бар. Козулар 15. 13,5ден түшкөн. 13,5ден. 13,5 миңден түшкөн деди мына. Козу кочкорлордун бааларын дагы билип кетели бир жолу. Сомдон деп турабыз. 10 миң сомдон. Булчу? Бул солук. Солук. Мунун баасы канча? 13 деп атабыз. 13 миң сом. Булар 10 миң сомдон кеми бар. Аз маздан кем. Аз маздан кеми бар деди бул козу кочкорлорду 10 миң сомдон. Бул козу кочкор баа болуп жатат. 11 500 болду ошондо. 11 500 сом баа берип жатышат. Бул жерде чоң кой алынып тур 17 миң сомго. 17 миңге Шаолинге айт, кымбат болуп атат экен Шаолин. Ушундай 17 000 болуп атат экен. Койдун ценасы 17 000 экен. Килосы 40 кило чыгат. Ургачы койлор боозбу, кысырбы булар? Боозу ham bor, qisiri ham bor. Мына бооздор ушулар окшойт а. Канчадан бооз чоңдору? 15ден деп коё. 15тен, кичинелеричи? Кичинелери 10дон деп. Кичинелери 10дон, чоңдору 15 миң сомдон. Кой баалары. Бул мына куйруктуу козу кочкорлор экен. Канча сомдон канча сомго чейин эми бул жерде? 10 миңден 12 000, 15 000гече. 15, 10 миңден 15 миңге чейин. 10 миң сомдон 15 миң сомго чейин деди бааларды. Бул мүйүздүү кочкор канча эми, козу кочкор окшойт а? 11 деп атабыз. 11 миң сом деди муну. Булчу куйруктуусу? 15 кеми бар, ушунун 15 миң кеми бар экен да. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, болгон базар бааларын сиздерге көрсөтүүдөбүз. Бул козу канча экен? Таксыр. Эне болот. Я, эне болобу? Бул козусу кочкорбу? Бул энеси ушулбу? Энеси жаш экен. Мына 15 миң сом дейт эне баланы. Бул козу канча экен эми? 9. 9 миң сом деди мунун баасына. Ушул кочкор баа болуп жатат. Канча тиш кочкор бу? Эки тиш. Чоң экен а? Чоң кочкорго 18 миң сом баа берип жатышат мына базарда. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Марказ айыл өкмөтүндөгү Кадамжай районунун Марказ мал базарында сиздерге бааларды билип Тааныштырып кеттик, колдон келишинче тартып көрсөттүк. Саламатта калыңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Базардын сыртында ушул кунажын сатылды 50 000 сомго, 50 000 сомго сатты. Дыйкандар саттыбы ошондо? Дыйкан сатты дейт 50 000 сомго.